Мынабу, мисалы үчүн, ашказан. Бул ашказанга киргенде, мисалы, биз ар түрдүү тамактарды жейбиз, ар кандай нерселерди жейбиз, бирок аларды биз ашказандын ичин тазалап же болбосо орозо тутуп, иши кылып тазаласа болот да. Ашказандын ичинен баягы жеген тамактарыбыз чыгат. Биз ар нерсе жейбиз, мисалы үчүн, сахар, ачуу тамак, ачып кеткен тамак, иши кылып алардын баардыгын тазаласа болот. А бирок биздин мынабу болсо мээбиз. Буга, мээге кирген тамак, информациялар маанилүү, мисалы үчүн, көргөн кинолорубуз чыкпайт. Мисалы үчүн, биз бирөө менен, акылсыз адам менен сүйлөшкөн болсок, анын сөздөрү, биз аны унутабыз десек дагы, ал баары бир мээбизде калып калат экен да. Ошон үчүн биз көргөндө дагы маанилүү нерселерди көрүшүбүз керек да. Каяктагы мааниси жок, кереги жок, коркунучтуу кинолорду көрбөш керек, кереги жок.